بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ثم أما بعد نور العيون كتابين سواغوزد улантабыз. أكله صلى الله عليه وسلم Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламдың тамақтанусы туралы бөлім. وكان صلى الله عليه وسلم لا يأكل الصدقة ويأكل الهدية ويكافئ عليها ولا يتأنق في مأكل. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам садақа жебейт болчу. Хадияны жейтелі. Хадияның ордына хадия қайтаратылы. Хадия бұл белек дегені. Же үшуді назик тавит болған емес саллаллаху алейхи вассалам. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламдың сыпаттарынан бири садақаны жеген емес. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға жана ал кишинин үй бүлөсүнө урук тукумуна садақа арам болуп саналат. Бұл зекеттин өзүнө таандыкпы же нафил садақалар да киреби? Бұл маселеде алымдардын ортосунда өз ара ортосунда хилаф бар, талаш тартыш бар. Турарагы жалпы таризде кайтарылат. Ошондуктан биз пайгамбардын укум тукумунан болобуз, эшендерден болобуз деген адамдарга садака жеш арам болуп саналат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам садака жеген эмес, хадияны жеген болсо, хадияны кабыл алган болсо, бирок хадиянын ордуна орун кайтарган. Жана же үчүүдө назик тавит болгон эмес. وكان يعصب على بطنه الحجر من الجوع. Кеде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам аштыктан курсагына таш байлап алат эле. وآتاه الله تبارك وتعالى مفاتيح خزائن الأرض فلم يقبلها واختار الآخرة. الله تعالى ал кишиге бүткүл жердин байлыктарын сунганда кабыл албады, баш тартты. Акыретте ыктыяр кылды. وأكل الخبز بالخل وقال نعم الإدام الخل. Нанды болса сирке менен кошуп жеген. Жана айткан, нанга кошуп жей тургандардын эң абзели бул сирке деп айткан. Эми мындан көрө нанга кошуп жей турган жакшы абзел нерсе жок деген эмес. Анткени Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир сахабанын үйүнө конокко барган кезде сирке менен нан гана койгон экен. Ошондуктан алардын көңүлүн көтөрүү үчүн мына ушунун өзү да жакшы, нанга кошуп жей турган нерсенин эң жакшысы деп айткан экен, алардын көңүлүн көтөрүп деп айтышат алымдар. وأكل صلى الله عليه وسلم لحم الدجاج ولحم الخبار. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам тооктун этин жеген, жана хабари деген куштун этин да жеген экен. Бул туруна түркүмүнө кире турган куштун эти дейилиптир, хубари. Мына ушул куштун этинен жеген экен, хабари деген. وكان صلى الله عليه وسلم يحب الدباء والذراع من الشاة. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кабакты жакшы көрөт эле. Бул ашкабак түркүмүнө кирген, ашкабак сыяктуу болуп өсөт. Жана койдун колун жакшы көрөт болчу. وكان يأكل الزيت ويدهن به وقال كلوا الزيت والدهن به فإنه من شجرة مباركة. Зайтундан жеп, зайтун майы менен денесин майлап айтат эле, зайтунду пайдалангыла, зайтун майын пайдалангыла, жана аны денеңерге сүрткүлө, жана зайтун бул берекелүү бир дарактан деп айткан. كان يأكل بأصابعه الثلاث ويلعقهن. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам 3 бармагы менен жейт эле. Тамактанып болгондон кийин бармактарын жалап коёт эле. Кээ бир риwаяттарда кайсы бир бармактар экени, кайсы бармактар экени айтылган. Баш бармак, көрсөткүч бармак жана ортомчу бармактары менен жеген деп келет. Бул эми
чоң көлөмдөгү тамактар үчүн деп айтылат. Ал эми майда көлөмдөгү тамактар боло турган болсо жана суюк тамактар боло турган болсо 3төн артык бармак колдонулуусу мунун макрухтугу жок. Бармактарын жалап коюусу кээ бир хадистерде келгендей, анткени береке тамактын кайсыл жеринде болуусун эч ким билбейт. Береке тамактын майында болуусу мүмкүн, же табакта калган майда болуусу мүмкүн, же бармактарда калган майда болуусу мүмкүн. Мына ошондуктан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Аллахка шүгүр кылуу бабынан улам бармактарын жалап койгон экен тамактангандан кийин. وأكل خبز الشعير بالتمر والبطيخ بالرطب والقثاء بالرطب. Арпа нанынан курма менен кошуп жеген, жана коонго жаңы бышкан кургай элек курманы кошуп жеген. Ал-биттихи мындан максат дарбыз эмес. Биттих деген өзү негиз дарбыз, бирок дарбыз эмес, коон назарда тутулган деп айтышат алымдар. Ал-қисса бул бадыраң эмес го, бирок бадыраңга окшоп кетет. Мына ушуну жаңы бышкан курма менен жейт эле дейт алымдар. Курманы май менен кошуп жеген жана пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам шириндикти жана балды жакшы көрөт болчу. Бул орунда коонду курма менен кисса, бадыраң сыяктуу нерсе менен курманы кошуп жеши, анткени курма ысык келет. Коон менен курманы кошуп жеген кезде мунун суугу анын ысыгын кесет. Ысыгы суугу кесет деп, ысыкты суугу кесет деп айткан. Ысыкты суук кесет деп айткан. Курма ысык келсе, коон суук келет. Орточолукка көңүл бурган деп айтышат алымдар. ويشرب قاعدا وربما شرب قائما ويتنفس ثلاثا مبينا للإناء. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ичимдик иче турган болсо отуруп ичет эле. Кээде тик туруп да ичкен. Алымдар тик туруп замзам суун ичкени келген деп айтышат алымдар. Алымдар пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам замзам суусун тик турган абалда да ичкен деп айтышат алымдар. Ажылыкта пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам замзам суусун тик туруп ичкендиги хадисте келет. Мына ушундан улам тик туруп суу ичсе болот экен деген өкүмдү алышкан кээ бир алымдар. Ал эми кээ бир алымдар бул замзам сууга тийиштүү, анткени тик туруп суу ичкен кезде суу көбүрөөк кирет, замзам сууну көбүрөөк ичсем деген максат болгон деп айтышат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламда. ويتنفس ثلاثا مبينا للإناء. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир идиште суу иче турган болсо, же бир нерсени иче турган болсо, идишти алыстатып, анан дем алат эле дейт. Анан дем алат эле дейлет. Демек, идиштин ичине дем албастан суу ичкен кезде идишти оозунан алыстатып дем алат эле деп айтылат. ويبدأ بمن عن يمينه إذا ساقه أو شرب لبنا. Кимдир бирөөгө сууну суна турган болсо, оң тарабынан баштайт эле. Сүт келип кала турган болсо да, аны эң алгач оң тарабындагыларга узатат эле. وقال صلى الله عليه وسلم من أطعمه الله طعاما فليقل اللهم بارك لنا فيه وأطعمنا خيرا منه ومن ساقاه الله لبنا فليقل اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан, Аллах Таала кимди тамак менен тамактандырган болсо, анын артынан Аллахума барик лана фихи ва таимна хайран минху деп айтсын деген. Аллах Таала кимге сүт ичирген болсо, Аллахума барик лана фихи ва зидна минху. Бул сүт ичкенден кийинки дуа экен. О Аллах бул нерседе бизге береке бергин деген маанидеги дуа экен. Ва кала лайса шай'ун юджзи'у макана at-ta'am ва ash-sharab ghayra al-laban. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам айтты, тамак жана ичимдик ордуна өтө турган сүттөн бөлөк нерсе жок деп айткан. Бир да бир тамак жок, суу ордуна жана тамак ордуна өтө турган сүттөн башка тамак жок деп айткан саллаллаху алейхи вассалам. Буга бир мисал, сүт баланын азыгы, тамагы болуп саналат. Бала тамакка киргенче анын суусу да, тамагы да сүт болот. Сүттөн башкасы тамак менен ичимдиктин суунун Сүттөн башкасы тамак менен ичимдиктин суунун ордун баспайт экен. Бул албетте сүттүн өзгөчөлүгү болуп саналат. Ошондуктан сүт тамактын дагы,
жана суусундуктун дагы, мындайча айтканда ичимдиктин дагы ордун басат. Сүттөн башка нерсе тамактын жана ичимдиктин, мындайча айтканда суусундуктун ордун баспайт. Кийинки бөлүм либасуху саллаллаху алейхи вассалам. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын кийимдери тууралуу бөлүм. Ва кана саллаллаху алейхи вассалам يلبس الصوف وينتعل المخصوف ولا يتأنق في ملبس. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жүндөн болгон кийим киетеле, жана жамак салынган бут кийим киетеле. Жана кийим кийүүдө назик табит болгон эмес. Ва ахаббул либаси илейхи ал-хибарату мин бурудил Яман фиха хумратун ва баядун. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга хибара деген кийим эң сүйүктүү кийим эле. Хибара деген кийим сүйүктүү кийим болгон. Бул Йемен кийимдеринен болгон кызгыч ак түс аралашкан болгон. Ва хаббу thiyab илейхи ал-камису. Кийимдерден эң сүйүктүүсү Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга камис кийими. Бул жеңи болгон жакалуу кийимге айтылат. Ал убакытта жалпы түрдөгү кийим дейилсе, азыркы кезде ажылар кийип жүргөн кийим, изар жана рида. Изар бул изар асты тарапты жаап урой турган материал болсо, рида үстү тарапты жапкан кийим болуп саналат. Мына ушул нерсе түшүнүлөт. Камис болсо ал убакытта да ас колдонулган. Адамдар камисти ал убакытта дагы ас кийишкен. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жакшы көргөн кийими, камис кийими, азыркыдай тигилип кийилип жаткан кийим. Бул бар эле адамдарда болгон эмес, ал заманда да. Ал убакытта кийимдер изар жана ридадан турган. Изар ылдыйкы тарап оролсо, ал эми рида үстү тарабына таштап ала турган материал. Ошондуктан Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Бадыр согушунда колун көтөрүп дуа кылган кезде үстүнөн ридасы түшүп кетти деп келет. Жана сажда кылган убакытта колтугунун агы көрүнөт эле деп хадистерде келет. Жана кээ бир хадистерде ридасын сүйрөгөн абалда чыгып келди деп айтылат. Ихрамга окшогон кийимде болгон сахабалардын көпчүлүгүнүн кийими ушул изар жана ридадан турган. Ошондуктан Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам камис кийимин жакшы көргөн деп айтылды. Көңүл бурулса, жогоруда Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга хибара деген кийим эң сүйүктүү деп айтылды. Жана астында Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга эң сүйүктүү кийим камис эле деп айтылып жатат. Төмөндө Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга эң сүйүктүү кийим камис эле деп айтылып жатат. Эң сүйүктүү кийим хибара болгонбу же камис болгонбу? Бул экөөсүн кантип бириктиребиз? Бул тууралуу аалымдар айтышат, эң сүйүктүү кийим камис болуусу бул тигилүү тарабынан эң сүйүктүү кийим болгон камис. Жана түс тарабынан хибара эң сүйүктүү кийим болгон. Анткени хибаранын түсү жашыл түстө болгон деп айтышат. Хибара деп айтылуусунун себеби имам Куртуби рахимахулла айткандай, безетилген кийим болгону үчүн хибара деп аталган деп айтышкан. Ал эми кээ бир аалымдар болсо, аялдарын арасында болсо камис көйнөгү ал киши үчүн эң сүйүктүү болсо, сахабалардын арасында болсо хибара кийими эң сүйүктүү эле деп кээ бир аалымдар мына ушундай жыйнашкан. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жаңы кийим кийсе төмөнкү дуаны окуйт эле. Аллахумма лакал хамду кама албастанихи ас'алука хайраху ва хайра ма суни'a лаху ва а'удhu бика мин шаррихи ва шарри ма суни'a лаху ва ту'джибуху ат-thiyab al-khudru. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жашыл түстүү кийимдерди жакшы көрөт эле. Руббама лабисал изарул вахида лайса алейхи гайрух. Кээде Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кээде изардын өзүн кийет эле, андан башка үстүндө кийим болбойт эле Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды. Ва яқиду тарафайхи байна катифайхи. Эки тарабын инине байлап алат эле. Чындыгында сахабалардын кийими изар жана ридадан турса, кээ бири изардан башка эч бир нерсе тапкан эмес. Кээде Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам изардан башка нерсе кийген эмес. Изар көбүнчө үстү тарапка кийилген. Аалымдар бул чоңураак изар болгон деп айтышат. Асты үстүн жаап турган. Азыркы кезде Аллахка шүгүр, канча кийимиң бар десе санап бере албасак керек. Санап бере албайбыз, кимдин канча кийими бар. Мына ушундай кененчилик абалда Аллахтын неиматтарына бөлөнгөн абалда жашап жатабыз, алхамдулилlah. Кала берсе, кээ бир хадистерде келет: "Авали кулликум саубан", силердин бирөөңөрдүн эки кийими бар деп айткан. Бар эле адамдарда эки кийим болгон эмес ал заманда. Бир аял Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга хиба кылат.
Мені некеңізге алсаңыз деп өзін сунуштаган кезде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам баш тартат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламның каалабай турганын көрүп бир сахаба мага үйлөп койбойсузбу дейт. Ошонда пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эмне нерсең бар деп айткан кезде изарымдан башка нерсем жок деп айткан. Изарыңды берсең өзүң изарсыз кийимсиз каласың деп айткан. ويلبس يوم الجمعة برده الأحمر ويعتم ويلبس خاتما من فضة نقشه محمد رسول الله. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жума күндөрү кызыл тонун кийип селде урап алат болчу. Жана күмүштөн болгон шакек таккан. Анда Мухаммад Расулуллах деп жазылган болгон, муну менен мөр басат эле. Мухаммадун Расулуллах деген шакеги болгон. Мына ошону менен мөр басат эле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Падышаларга кат жолдой турган болсо, ошол кат Мухаммадтан экенин далилдеп катка мөр баскан. Фи хинсирихил айман ва руббама фил айсар, кайсы бармагына таккан, оң чыпалагына таккан, кээде сол чыпалагына таккан деп айтылып жатат. Ва кана саллаллаху алейхи вассалам юхиббу тибба. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жакшы жытты жакшы көрөт эле. Ва якраху раихатал кариха, жаман жыттарды жактырбайт эле. Ва якулу саллаллаху алейхи вассалам инналлаха табарака ва таала жаала лаззати фин нисаи ва тиби ва жаала куррату а'йни фис салах. Ва жаала куррату а'йни фис салах. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: Аллах таала менин лаззатым жыттуу нерселерде жана менин лаззатымды жыттуу нерселерде жана аялдарда кылып койду. Көзүмдүн кубанычын намазда кылып койду дейт. Бул хадистин сөзү имам Насаиде келген. Башка бир хадисте хуббиба илейя минад дуnya ан-нисаа ва-тибу ва жуила куррата айни фис-салах. Дүйнөдө мага аялдар жана жыттуу нерселер сүйүктүү кылып көрсөтүлдү, жана менин көзүмдүн сүйүнүчү намаз кылынды дейт. Ва кана саллаллаху алейхи вассалам ятатайябу бил галияти. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам галия деген атырдан колдонот эле. Галия алымдар айтышат, мушк, анбар, уут майынан турган, мына ушул нерселерден аралаштырылып даярдалган кымбат балуу атыр деп айтышат. Вал миски вахдаху, кээде мисктин өзүн колдонот эле. Ва ятабаххару бил uuди вал кафури. Жана пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам уут жана кафур түтөтүп турат эле. Ва яктахилу бил исмиди. Жана пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам исмит менен сурма коёт эле. Руббама иктахала саласан бил ямини ва ithnaini fil yasari. Кээде 10 көзүнө 3 жолу, сол тараптагы көзүнө 2 жолу сурма коёт эле. Башка бир асарларда келгендей ва яктахилу витран. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам так түрдө сурма коёт эле дегенди. Кебирлер мына ушундай тафсирлешкен. Ар бир көзүнө такпы 3төн кылып сурма сүрткөнбү? Оң көзүнө 3 жолу жана сол көзүнө 3 жолу сурманы мына ушундай так түрдө сүрткөн деп айтышат кээ-бир алымдар. Ал эми кээ-бир алымдар болсо, оң көзүнө 3 жолу сүртсө, сол көзүнө 2 жолу сүрткөн, ошентип 5 болуп, так болуп жатат деп айтышкан. Руббама иктахала ва хува саимун, кээде орозо туткан абалда сурма койгондугу риваят кылынат. Ва юксиру дахна фи тухфатул ма'дуд расиhi ва лихиятихи. Китебинде айтат: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жана башын Таха ва янтахи гиббан ва гайру витран. Бирок майлаганда кээде майлап турат эле, даимий түрдө эмес. Жалпы арада майлап турат эле. Адамдардын тилинде дегени гиббан дегени саллаллаху алейхи вассаламдын аттарынан Ясин деп айтылган, Таха деп айтылган ысымдар бар деген сөздөр. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахих хадис эмес, мурсал хадис эмес. Бир да бир сахабадан асар болуп келген эмес. Майлап турат эле, даимий түрдө хадихин хуруф майлаган эмес деп тамгалар деп айтылып жатат. Курандын башында келген тамгалардан турган аяттар. يحب صلى الله عليه وسلم التيمم في ترجله وتناوله وفي طهوره وفي شانه كله. Аталып алуусу дурусту. Алымдар мунун макрух санашкан. Сакалын тарууду, жана бут кийимин кийүүдө, жана тазаланууда, жана бардык иштеринде оң тараптан баштаганды жакшы көрөт. Ибн Кайим рахимахулла бул хадисте бардык иштеринде деп айтылган. Хадистин башында чачтыруу келди, бут кийимин кийүү келди, баланы атап дарат алуу келди. Болбой турган ысымдар катарына ушул иштерде оң тараптан баштоону жактырат эле. Саллаллаху алейхи вассалам. Менен атоо пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Таха, Ясин, арасын Хамим ачып тарайт эле. Балага чачын оң тараптан тарауну жактырат. Бул
Kur'an'da kelген kısımlar menen тараптан баштайт эле, чечкенде сол буттан чечет. Сол бут чечилет, оң бут чечилет. Имам Малик рахимахулла оң тараптан баштап дарат алууну жактырат. Бул эми экилик болгон айткан мүчөлөргө таандык, жүк болгон мүчөлөргө таандык. Кол жууганда оң колдон, оң бутту жууганда оң буттан жуат эле. Ал эми бир эле болгон мүчөлөрдө, так болгон мүчөлөрдө жүздү жууп жаткан кезде оң тараптан баштап жууш керек деп айтылбайт. Анткени бул бир мүчө болуп саналат. Кээ бир риваяттарда эки колдоп жүзүн жуугандыгы риваят кылынат хадистерде. Башка бир эле мүчө ага баш бир эле мүчө ага мас тарткан кезде алгач оң тарапка тартып алынуусу керек деп айтылынбайт. Бул эми эки болгон, жүп болгон мүчөлөрдө деп айтышкан, оң тараптан баштоо. Ва фи ша'нихи кулли, бардык иштерде оң тараптан баштап жууганды жактырат эле дейт. Мындан таза эмес нерселер бөлөк истинжа кылынса, мисалы сол кол колдонулат. Кала берсе кээ бир алымдар курма жейилген убакытта данегин чыгаруу керек боло турган болсо, сол колу менен алсын дейилген. Жегенде оң кол колдонулат, бирок данегин ооздан алган кезде сол колу менен алсын дейилет. Мисвак маселесинде алымдар талашып тартышкан, мисвакты оң кол менен колдонуу керекпи же сол кол мененби? Бул орунда кээ бир алымдар бул сүннөт амал матахаратун лил фам ва мардатун лир рабб. Мисвак оозду тазалайт жана Раббини разы кыла турган амал болгон үчүн оң кол менен колдонуу керек деп айтышат кээ бир алымдар. Ал эми кээ бир алымдар болсо бул мисвак менен оозун тазалап жатат, ошондуктан сол кол менен колдонсун деп айтышат. Жаман нерсени, жагымсыз нерсени кетирүү болгон үчүн сол колду колдонулат деп айтышат алымдар. Кээ бир алымдар эгер оозунда кир, жагымсыз жыт жыйналып калганын билсе, анда сол колун колдонсун, эгер мындай болбосо оң колун колдонсун деп айтышат. Ошондуктан бардык иштеринде оң тараптан баштайт эле деген хадиске ылайык, мисвакты да оң тарабынан баштап тазаласа боло берет деп айтышат алымдар. Ва янзуру фил мираати, жана күзгүгө карайт эле. ولا تفارقه قارورة الدهن في سفره والمكحلة والمراءة والمشط والمقراض والسواك والإبرة والخيط. Сапарға чыкса саллаллаху алейхи вассалам май куя турган идишин, сурма идишин, май куйган идишин, сурма идишин, күзгүсүн жана тарагын, кайчысын, мисвак жана ийне жип алып алат эле. Жанында мына ушул нерселерди алып жүрөт эле дейт. Бул орунда бирок алымдар мунун негизи жок деп айтышат. Бул хадистин негизи жок деп айтышат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сапарда мына ушул жогоруда айтылган нерселерди алып жүрөт деген бул асарга бир сахих хадис жок деп айтышат алымдар. ويستاك في الليلة 3 مرات. Түндө пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам 3 жолу мисвак колдонот эле дейт. قبل النوم وبعده, уктоодон алдын жана кийин, وعند القيام لورده, витрди окуу үчүн турган убакытта, тахаджуд үчүн турган убакытта мисвак колдонот эле деп айтылып жатат. وعند الخروج لصلاة الصبح, жана багымдат намазына чыккан учурда мисвак колдонгон экен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Ва кана саллаллаху алейхи вассалам яхтажиму, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кээде хижама кылдырып турат эле. Андан окуйбуз 14-чү бөлүм. Андан ары окуп коеюн энди кийинки бапта дагы. Мизахуху саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын тамашалашуусу, азилдешүүсү, азил тамаша кылуусу тууралуу бөлүм. Ва кана саллаллаху алейхи вассалам ямзаху ва ла якулу илля хаккан, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам азилдешип тамашалашып турат эле. Бирок тамашалашкан кезде акыйкатты айтып тамашалашат эле. Жалган колдонуп тамашалашып болбойт деп айтышат алымдар. Азыркы кезде кээ бир куудул дейбиз, кээ бирлер жалгандан айтып, жалгандан токуп тамашалашат, элди күлдүрүшөт. Албетте мунун акыбети жаман. Автор рахимахулла азыр пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам азил тамашаларынан 3 мисалды келтирет. Биринчи мисал: Жаатху саллаллаху алейхи вассалам имраатун фақалат я Расулуллах ихмилни аля джамалин. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын алдына бир аял келет. Анан мени бир төөгө миндирип коюң деп айтат жанагы аял. Фақала саллаллаху алейхи вассалам ахминуки аля валадин нақати. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам аны сени төөнүн баласын миндирип коёмун. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сени төөнүн баласына миндирип коёмун деп айтат жанагы аялга. Қалат ла. Жанагы аял айтат, жок. Ла ютиқуни.
Аял айтат, мені төөнүн баласы көтөрө албайт деп айтат. Фақала лахан нас ва халил джаману илля валадун нақа. Ошондо айланасындагы кишилер аялга айтат, минүүгө жарактуу төө да эне төөнүн баласыбы? Минүүгө жарактуу төө да эне төөнүн баласыбы? Эмне болсо да энеси бар. Минүүгө жарактуу болгон төө да кайсы бир төөнүн баласы да. Мына ушуну назарда тутуп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мына ушул аял менен тамашалашкан экен. Бул орунда акыйкат менен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам тамашалашты. Ошол миниле турган төө дагы бир эне төөнүн баласы да. Мына ушундай азил тамаша кылып айткан экен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. وجاءته صلى الله عليه وسلم امرأة فقالت يا رسول الله إن زوجي مريض وهو يدعوك. Bir жолу пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын алдына bir ayal kelip kүйөөм ооруп жатат жана сизди чакырып жатат деп айтат. فقال صلى الله عليه وسلم لعل زوجك الذي في عينيه بياض. Жанагы аялга пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жанагы аялга сенин күйөөңдүн көзүндө агы болгон кишиби дейт. Senin kүйөөңдүн көзүндө агы болгон кишиби дейт. Фаражаат ва фатахат айна заужаха. Жанагы аял үйгө шашып кайтат, анан күйөөсүн көзүн ачып карап, чындыгында агы бар экен деп, агы бар бекен дейт. Чындыгында күйөөмдүн көзүндө агы бар бекен дейт. Фақала малаки. Фақалат ахбирни ахбарани Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам анна фи айнайка баядан. Ошондо сага эмне болду мындай кылып жатасың дейт күйөөсү. Күйөөсү таң калып жатат. Аял айтат, көзүңдө актык бар экен дейт. Фақала лаха ма аб'ада зихнаки ва хал ахадун илля ва фи айнайхи баяд. Ушунчалыкта түшүнүгү төмөн инсан болосуң бу. Ар бир инсандын көзүндө актык бар го деп айткан экен күйөөсү аялына. Бул көздөгү оору себептен боло турган актык эмес, адатта адамдардын көзүндө агы бар го, ошону пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам назарда туткан деп айтышат алымдар. Үчүнчү мисал, قالت sallallahu aleyhi ve sellem ухра ya Rasulullah ud'ullah an yudkhilana al-jannata. Дагы бир аял келип, о Аллахтын элчиси, дуа кылың, Аллах таала мени бейишке киргизсин деп айтат. فقال صلى الله عليه وسلم يا أم فلان إن الجنة لا يدخلها عجوز فولت المرأة وهي تبكي. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам о баланчынын апасы бейишке кемпирлер кирбейт деп айтат. Аял ыйлаган абалда артына кайтып кетет. فقال صلى الله عليه وسلم أخبروها أنها لا تدخلها وهي عجوز. Ага айтып койгула, кемпир абалда бейишке кирбейт аял киши дейт. Инна якул Аллах азза ва жалла инна анша'нахунна инша'a фажa'алнахунна абкара урубан атраба. Аллах таала бул тууралуу ийик Куранда айтат, биз аларды бейиштеги үр кыздарды өзгөчө жаратуу менен жараттык. Биз аларды бикир кылып жараттык. Үр кыздарды энеден эмес, баштан баш кыз кылып жараттык деп айткан. Мындайча айтканда бул аяттагы далил аял киши бейишке кыз бойдон кирет экен. Аллах таала баарыбызга бейиштен насип кылган болсун. Аллах таала мына ушул бейиш жолунда баарыбызга өзү жардам берсин. Бейиш жолун баарыбызга жеңилдетсин. Аллаху алам бис-саваб.